интернет желесіндегі сайттардан алынған акыркы маалыматтар менен сайтқа саяқат көрсет көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен Нүрдөлі таштанбек уулу айтып саламатсыздар бі. бабанов кумтөр бойынша 2009 жылғы тогузунчу парламентке кіргізгендердің ана башчысы учурда кумтөр іші бойынша коррупцияга айыпталып УКМК-ның сизосуна қамалған өмүрбек бабанов өзүн саясаттын құрмандығы. эки миң он экинчи жылдагы чечимдер боюнча сүттөн ак көрсөткүсү келип катуу пиар жүргүзүп жаткан чагы түрмөдөн баатыр болуп чыгып саясий рейтингим кыйла жогорулап түптүз эле президенттик такка отуруп калам деп өзүн жооткотуп жатса керек а бирок бабановду мындан тышкары кылган кылыктары рейдерлик басып алуулары элдин мүлкүн тартып алгандары адам өмүрүнө кол салган фактыларын кайда катабыз бул фактылар боюнча кошумча болып қылмыш иштери козголсо анан 2009- жылдағы мамлекетке пайдасыз центрра менен болгон келишим иликтене баштаса бабанов түрмеге эле спортсал зал качалка салып азыртан даярдана бергени оң анткени ошол кылмыштуу келишимди 2009 жылы жогорку кеңешке киргизген премьер министр Игор чудинов жана биринчи вице премьер министр өмірбек бабанов баштаған өкмөт болгон бакыйып қана документте қолдору коюлуп турат Болғанда да кадимки жөнөкөй келишимди бұлар конституциялык чечимдин деңгээлине көтеріп, өткөрүп ийишкен мына 2012 жылды бетке қармаса бабанов 2009- жыл бойынша емне дейт бул Бабановтың аскар акаевден берки ишмердигин иликтеп чыгыш керек анткени ар бир келген бийлик менен ымалаш болған бабановтун мамлекетке келтирген зыяндары кылмыштуу афералары толтура Өзінің коррупциясынан саяси пиар жасап ұлан бир видеоны же билдирүүнү интернетке чығарып қойып, жазадан құтылам деп эч ким ойлобошу керек жээнчороевдин орду жогорку кеңеште эмес бабановдун жанында түрмөдө адам өлсө да анын иши жашай берет дегендей бабанов түрмөдө отурса да анын ишин алдыга жылдырган жан жөөкөлдөрү тууган туушканы жээндери бар алардын бири бабановтун жээни деп аталып калган жээнчороев мирлан токчулуктун символундай болгон бул томолок жигит улуттук гвардиядан эмгек жолун баштап эки миң бешинчи жылы ал кезде жогорку кеңештин депутаты өмүрбек бабановдун жардамчысы болуп иштеп калат ошондон бери бабановго уйгактай чапташкан жээн чороев шефинин кандай гана болбосун тапшырмаларын жазбай аткарып жүрүп ишенимине кирип анын амири менен өкмөттө иштеп бишкек шаар кеңешинин депутаты болуп анан жогорку кеңештин депутатына секирип акырында республика фракциясынын лидерлигине чейин көтөрүлөт Бабановтын өз жардамчысына мынчалык ишеним көрсеткөні бекеринен эмес жээн чороев бабановдун бардық былык кылыктарын билет анын махинацияларын көмүскө схемаларын башқарып келет хондун нефте базасын азамат базарын нтст кыргызстан банкын рейдерлік менен басып операцияларын толугу менен өзі башқарған. учурда болсо бабановдун көмүскө пиарын жүргүзүп армиясын башкарууда эгерде укук коргоо органдары бабановдун башка толгон токой кылмыштарын ачкысы келсе бул жети баштуу ажыдаардын биринин башын кескиси келсе жээнчороевди шефинин жанына түрмөгө алып барыш керек тилекке каршы органдар сокур дүлөй болуп калгандай эле бул серик кардиналга көңүл бурушпайт го же бабановчасынан ооздорду жапканды жээнчороев да мыкты өздөштүргөнбү баткендин губернатору рахманга учурашып жатып колун төшүнө койбой койду интернетте кыргызстан менен тажикистандын башчыларынын жолугушуусунун видео тасмасы талкууланып жатат тактап айтканда президент садыр жапаров эмомали рахмонду өзүнүн делегациясынын мүчөлөрүнө тааныштырган учуру баардык делегаттар рахманду тосуп алышып колун көкүрөгүнө коюп жатышты муну жасабаган бир гана адам баткен районунун башчысы абдикарим алимбаев болду ал өзүн тааныштырып жатып башкалардай болуп колун көкүрөгүнө койгон жок башында ийкеген жок бул иш араты үчүн ага социалдык тармактарда колдоо көрсөтүлүп жатат эскерте кетсек жыйырма тогузунчу июнда дүйшөмбү шаарында кыргызстандын президенти садыр жапаров менен тажикистандын башчысы эмомали рахмон жолугушкан кыргыз мамлекет башчысынын коңшу өлкөгө сапары эки республиканын чек арасындагы куралдуу кагылышуудан эки ай өткөндөн кийин болду президент садыр жапаров баткенге барганда жергиликтүү жашоочулар мурдагы губернатор экс вице премьер министр жеңиш раззаковдун үстүнөн арызданышкан анын чек ара боюнча катаал чечимдерге көйгөйлөргө тиешеси бар экени айтылып нааразычылык жаратканын кантебиз жакында кечки кабарлар сайтына чыккан маалыматта жеңиш раззаков кыргыз жерлеринин көбүн тажиктерге өтүп кетишине себепкер болгону жарыяланды баткендин эли аны каргап шилеп жеңиш раззаковдун үстүнөн бийликке арызданышып ооздорунан көк түтүн чыгып жатат баткен элинин арыз муңун бийлик угуп жеңиш раззаковдун иши териштирилип чара көрүлөбү мамлекеттик кызматтан айдалса да майталкандан түшпөгөн эр куулга кудай качан жеткизет элдин ыйы тынч уктатпаса керек исхак масалиев депутаттар каникулда жүрүп эки жүз үч жүз миң сом акча алышат жогорку кеңештин депутаты эмгек өргүү акысы катары эки жүз үч жүз миң сомдон алышат бул тууралуу өзүнүн faceboк тармагындагы баракчасына мурдагы парламентарий исхак масалиев жазды керек болсо айлық албайбыз деген сөздөр эсиңерде барбы конституцияны кабыл алып анан жаңы шайлоо болот деп мыйзам кабыл алышкан болчу мөөнөтүн 2021 жылдың жыйырма жылдын июнь айына чейин узартышкан ал мыйзамдын аткарылышын ойлоп та коюшкан жоқ. эми чарчап каникулга чыгып кетишти Бір ай әлімінен жолуғат, жолугат бир ай есалат, анысы үчүн 200-300 мін сомдон акча берилет отпускной дейт аны деп жазат масалиев ал эми жогорку малымат маалымат депутаттардың депутаттардын көргі ұчырында учурунда алган акысы тууралуу кийинчерээк маалымат берилерин айтты депутаттар 30 июнь күнү каникулга чыгышты бирок алар коронавирус боюнча ауалға байланыштуу июлда кезексиз жыйын өткөрүшү мүмкүн курут эмес болчу эксперт венера табалдиева окуяны түшүндүрдү юридика илимдеринин доктору эксперт венера табалдиева вести чекит kg сайтына берген маегинде жогорку кеңештин отурумунда отуруп боенуп тамактанганына комментарий берди табалдиева башкы прокурор курманкул зулушев сүйлөгөн учурда эмне себептен боенуп баштаганына төмөндөгүдөй жооп берди мен көбүнчө боенбойм коронавируска байланыштуу антисептикти көп колдоном эриндер дайыма жарыла берет жарылып кетпеш үчүн ар дайым сүйкөп турам ошондой эле ал көпчүлүк ойлогондой курут эмес конфет жегенин айтты бул таптакыр курут эмес болчу менде кант жогору маал маалы менен момпос уйду оозума салып турам ушундай ысыкта кантип туздуу курут жесе болот адамдар тынчсызданганда алар дайыма колу менен бир нерсе жасап ар нерсени жылдырышат чынын айтсам мен тынчсызданып жаттым кантсе да биринчи окуу ал эми тынчсызданганда кантым көтөрүлөт анысы аз келгенсип эриндер жарылып жатат мен ошол учурда канттым көтөрүлүп жатканын сездим шашылыш түрдө сергитүүчү момпозуйду оозума салышым керек эле эриндерди да майланыштырыш керек болду суусап да жаткам ушундай кырдаал болуп кетти эми эмне кылмак элем эгерде биздин каршылаштарыбыздын жабыша турган эч нерсеси калбай калса анда мен аларды жөн гана аяйм аида касымалиева мээсинен айнып калган министриңер бул жакка келсин же жумуштан кетсин жогорку кеңештин төрагасынын орун басары аида касымалиева парламенттин отузунчу июндагы жыйынында шалаакылыкка жол берген саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министри алымкадыр бейшеналиев өлкөдөгү оор эпидемиологиялык абалга күнөөлүү экенин айтты негизинен бул жерде мына урматтуу министрдин орун басары жалпы азыркы кырдаал боюнча эң маанилүү маселе вакцинация маселеси мен абдывахап мамадрасуловичке алмаз сатиевичке толугу менен кошулам бул жерде министрдин жеке күнөөсү жана шалакылыгы жана ошол штабды башкарган жетекчиликтин силер алдап атасыңар бул жердечи мурда эле алып койсо болот эле мына коңшу өлкөлөрдө коңшу өлкөлөрдө өзбекстанды алсак казакстанды алсак алты миллион алты миллион адам жети миллион адам вакцина вакцинациядан өттү ошол жумушту силер жакшы аткарган жоксуңар ошол адамды адамдардын өлүмүнө министрдин күнөөсү түздөн түз бар интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын yютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар